Салам баарыңыздарга! Менин аты жөнүм Полотова Назик, мен англис тили мугалими боломун. Бүгүнкү биздин тема болсо англис тилин кайсы жерден үйрөнүш керек, мына ушул темада болмокчу мен. Анткени бул теманы алып чыгуумдун себеби дагы 3 ай каникул бою мен визага даярдадым көптөгөн балдарды чет өлкөгө окууга, Европа, Канада, Америка өлкөлөрүнө. Андан сырткары иштейм деген адамдарды да көп англис тилинде даярдадым, именно англис тилин үйрөттүм. Иштейм дегендер ошол жака барып иштеп, андан кийин жумушубузду таап кетсек, наныбызды таап кетсек деген максатта даярдадым. Ал эми окуй тургандар болсо, англис тилинде интервью англис тилинде болот визага киргениңиздерде. И ушинтип даярдадым. Көпчүлүгү ойлошот экен, прям бул элдин пикири, элдин оюн түшүндүм, частный школага беришет 2000 доллардан өйдө. Билесиздер, частный школалар жылына эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, дальше кете берет. Ошол жака беришет экен. Ошол жактан келген балдар болду. И результаты кандай, билесиздерби? И результатында болсо англис тилинде сүйлөшө албайт, бир дагы сүйлөмдү туура сүйлөй албады, словарный запасы вообще жетпейт. Ошондой балдар келди менден. Өзү билесиздер, жанагы бир адам кеткенден кийин артынан келише берет да. Ошентип сарафанный радио менен келишти көпчүлүгү. Мисалы үчүн, бир адам, бир бала Америкага кетти, артынан башка бала келет да, башка досу келет, ошентип тууганы келет, ошентип келе берген. И мен эмнени байкадым? Частный школа деген бул англис тилинде сиздин балаңыз сонун сүйлөйт деген эмес. Частный школанын дагы жакшысы бар, ар кандай бар, билим деңгээлине жараша алар дагы. Бирок кайсы частный школаны сиз жакшы деп ойлойсуз? Кайсы школада сиздин балаңыз же болбосо сиздин таанышыңыз сонун сүйлөп кетти эле? Комментарийге жазып койсоңуздар болот да. Мен бирок ойлодум да, ушунча акча коротуп, андан кийин балдар, ата энеси канча үмүт менен отурду, и результатта эч нерсе жок да. Англис тилинде интервьюга кире албайт алар, сүйлөй албайт. И менин курсума дагы набор ачылат уже 15-сентябрь күнү. Менин онлайн англис тили курсумду сатып алсаңыздар болот, өтө күчтүү. Мен өзүм нолдон баштап үйрөтөмүн. Кыйналып, акчаңыздарды коротуп, бир частный школага барыштын деле кереги жок деп ойлойм. Эгер, ооба, частный школанын дагы мен баарын айтпайт элем, эми ичинде болот да жакшы окуткандары дагы. Башка бир курстарды дагы, күчтүү курстар бар, ооба, бирок тандасаңыздар болот, тапсаңыздар болот. Бирок ушул курсту сиздер кыска эле убакыттын ичинде англис тилин үйрөнсөңүздөр болот. Ушул менин курсумдан эле үйрөнүп, прям нолдон баштап өтөмүн. Ушул курска жазылсаңыздар, мен нолдон баштап кетемин. Если бир айдан кайра уланта турган болсоңуздар, арзан баа менен улап кете бересиздер. Курстун баасы болсо болгону 1700 сом. Ооба, биринчи жана күнү жазылгандар үчүн, давайте 2 күн дейин, 10- жана 11-сентябрь күндөрү жазылгандар үчүн болгону 1700 сом. Бул жерде болсо мен WhatsApp номерди калтырамын, ошол жака жазып, мен сиздин онлайн англис тили курсуңузга жазылайын дедим эле деп, төлөмдү жасап, сразу катталсаңыздар болот. Болгону 1700 сом менен бир ай бою мен менен англис тилин үйрөнөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик!